Бисмиллахи, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ва ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, араб тили сабактарын улантабыз. Китебибиздин аты «Дурусул лугатил арабияти лигайрин натикина биха» аттуу китеп, жазуучусу аш-шейх Фа Абдурахим. Фа Абдурахим деген аалым киши жазган. Токтогон жерибизден улантабыз. 13-сабактан баштайбыз, иншалла. Ад-дарсу салиса ашара, 13-сабак. 13-сабак эмнелер жөнүндө болот? 13-сабакты туура түшүнүү үчүн домирлер жана исм ишаралар сабагын кайталаш керек. Ошолор жөнүндө болот. Кечиресиздер, домирлерди туура, исм ишараларды жана дагы ысымдардын бирдик, экилик, көптүк болуп бөлүнүшү тууралуу сабакты да кайталаш керек, себеби бул жерде көптүк түрлөр иштелип кетет. Ман хаулаил фитияту тивалу я Алию? Бул узун жигиттер кимдер, эй Али? Биз өткөн сабактарда ман хазал фата тавилу, бул узун жигит ким деп жатканбыз. Ман хаза ал фата ат тавилу. Азыр ошо үчөөнүн тең эле көптүк түрлөрү. Ман суроо берүүчү сөздү баардыгына бирдей, туугандар, көпкө деле, азга деле ман. Хаулаи хазанын көптүк түрү, ал фития ал фатанын көптүк түрү, жигиттер деген, ат тивал деген товилдин көптүк түрү, товил узун, тивал узундар. Мына ушундай. Бул жерде исим ишарадан кийин алиф лам ысым келсе, ал бадал болот дегенбиз. Исим ишаранын маанисин аныктап ачыктайт. Эгер исим ишара көптүк түрдө келсе, хаула, анда андан кийин келген бадал дагы көптүк түрдө алып келишибиз керек. Хаулай ал фата дебестен, эмне? Ал фития, кандай жигиттер, сыпатын беребиз. Ат товил деп бирдик сүрөттөн алып келбестен, ат тивал деп көптүк сүрөтүндө алып келебиз. Себеби наат манутту, өзүнөн алдыңкына сыпатталган затты төрт нерседе ээрчийт дегенбиз, туугандар. Ошо төртөөнүн бирөөсү эмне? Сан жагынан бирдик, экилик, көптүк. Бул жерде ал фития, жигиттер көптүк болду. Ошондуктан кандай жигиттер? Ат тивал, узундар деп буну да көптүк менен алып келебиз да. Мына ушундай. Хум туллабун жудудун. Бул узун жигиттер кимдер, эй Али? Жооп берип жатат. Хум туллабун жудудун. Алар жаңы студенттер. Мурда биз хуа толибун жадидун дегенбиз, бирдик, ал жаңы студент. Бул жерде хум алар, туллабун студенттер, жудудун жаңылар дейт. Эми биздин тилде жаңы эле деп коебуз, бирок араб тилинде жаңылар деп, ал экөө тең көптүк түрү менен айтылат да. Хум туллабун жудудун, алар жаңы студенттер. Ман мин айна хум, алар кайдан? Хум алар, мин Амрика, Америкадан. Ахум зумалаука, алар курсташтарыңбы? Алар сенин курсташтарыңбы? Замил деген курсташ, зумала деген бул курсташтын көптүк түрү, курсташтар. Наам, хум зумалаи, ооба, алар менин курсташтарым. Хум фи фасли, алар менин классымда. Ахум мужтахидуна, алар аракетчилдерби? Наам, хум мужтахидуна, ооба, алар аракетчилдер. Ма асмаухум. Өткөн сабактарда масмуху, анын аты ким деп жатканбыз. Эми бул жерде исимдин көптүк түрү асмаун да, туугандар. Ошондуктан ма асмаухум, алардын аттары ким, ысымдары ким? Көңүл бурабыз, туугандар, мудоф, мудоф илейхилерге көңүл буруп кетебиз. Бул жерде асма, бул асма сөзү эмне? Мудоф. Кимдин аттары? Хум, алардын аттары. Ма кимдер? Эмне деп сурайбыз, бирок которгондо ким деп которо беребиз. Араб тилинде эмне деп суралат, себеби ат бул ысым деген сөз, бул акылсыз. Асмаухум, алардын аттары Ясирун ва Закария ва Муса ва Абдулла. Асмаухум, алардын аттары Ясир жана Закария жана Муса жана Абдулла дейт. Ва ман хаулаи риджалул кисору. Жана бул узун, кечиресиздер, жана бул кыска кишилер кимдер? Мына бул жерде дагы хаула көптүктүр, ар рижал көптүктүр, ал кисор көптүктүр. Хаулаи хазанын көптүктөрү, ар-рижал рожулдун көптүктөрү, ал-кисор косирдин көптүктөрү. Хум хujjajun, хум хujjajun дейт, алар ажылар дейт. Ажылар. Бир эле ажылык кылуучу адам бирөө болсо хаджун болот. Эгер ажылар болсо хujjajun, хаджундун көптүктөрү. Мин айна хум, алар кайдан? Ажылар сурап жатат да. Мин айна хум, алар кайдан? Ба'духум минас-сини. Алардын кээ бирөөлөрү минас-сини Кытайдан, ва ба'духум жана алардын кээ бирөөлөрү минал ябани Япониядан. Бул жерде мына, туугандар, ба'д деген сөз, ба'дун деген сөз бизде кээ бир, бизче которгондо кээ бир же кээ бирөөлөр болот да. Бул мудоф болот. Ал эми хум деген эмне болот экен, туугандар? Бул мудоф илейхи да. Мудоф, мудоф илейхи. Ба'духум алардын кээ бирөөлөрү минас-син, ва ба'духум жана алардын кээ бирөөлөрү минал ябани Япониядан. Айна Муса ва асдиқоуху. Муса жана анын достору каякта? Эсиңиздерде болсо, содикун деген дос, содикун деген дос көптүктөрү эмне болот? Асдиқоун болот да. Муса жана анын достору каякта деп жатат. Захабу илал матам. Домирлер сабагын кайталайбыз, туугандар. Захаба бир эркек кетти болот. Захабу болсо үч же андан көп эркек кетти болсо захабу болот. Захабу кетишти, илал матами ашканага. Тамарину көнүгүүлөр. Бул көнүгүүлөрдү азыр бир көнүгүүсүн иштеп туралы, иншалла, узунураак экен көнүгүүлөр. Хаввил ал мубтадаа фи куллин мин ал жумалил атия ила жама. Келерки сүйлөмдөрдүн ар бириндеги мубтаданы жамга айландыр дейт. Жам дегени көптүктөргө айландыр дейт. Бул жерде мына хаза дегендер исим ишаралар бүт бирдик сүрөттө турат. Биз ошол исим ишараларды хаула деп көптүктөрүнө айландырышыбыз керек. Хаза толибун дейт. Бул белгилүү, китептин башынан бери эле окуп келе жатабыз. Бул окуучу. Эми булар окуучу деп үч же андан көп окуучу болсо кантип айтабыз? Хаулаи туллабун. Булар окуучулар, туугандар. Бул исим ишаралар мубтада, толиб, туллаб сөздөрү эмне? Хабар болот. Хаза тажирун. Бул хаза тажирун, бул соодагер, туджарун соодагерлер экен. Эми буга кантип исим ишараны кандай түрдө алып келебиз? Хаулаи. Хаулаи. Булар хаулаи туджарун. Бул соодагер, булар соодагерлер. Хаза хаджун. Бул ажы. Бул жагына ошол эле хаза мубтаданын көптүктөрү менен алып келебиз. Хаулаи булар эмне? Ажын адамдын көптүктөрү кандай ажынын? Хujjajун. Булар ажылар дейт. Хаза рожулун. Бул киши. Эми биз булар кишилер дешибиз керек. Жазабыз. Хаулаи риджалун. Булар кишилер. Хаза кабирун. Бул чоң. Эми булар чоңдор дешибиз керек. Жазабыз. Хаулаи мына көптүктөрү, чоңдун көптүктөрү эмне экен? Кибарун. Булар, туугандар, баардыгы кайсы түргө кирип жатат? Жаму таксирге кирип жатат да, сынган көптүктөр. Булар бирдик сүрөт таптакыр өзгөрүп кетип жатат да, туугандар. Бул жаму музаккар салим же жаму муаннас салим эмес. Буларды жаттап калабыз. Хаза согирун. Бул кичине дейт. Эми булар кичинекейлер деш үчүн эмне дейбиз? Хаулаи сигорун. Булар кичинекейлер. Хаза косирун. Бул кыска. Эми биз эмне дешибиз керек? Булар кыскалар. Хаулаи косирунун кыскасы мына бул жагында жазылып турат. Кисорун. Булар кыскалар. Хаза товилун. Бул узун дейт. Эми биз жазышыбыз керек булар узундар деп. Хаулаи эмне дейбиз? Тивалун. Хаулаи. Тивалун, булар узундар. Мына ушундай тартипте жазып кетебиз, иншаллах. Бул жер хаза валадун болсо, бул жагы эмне болот? Хаулаи, мына көптүк түрү атат, ауладун. Хаза ибнун, улап окусак, хаза бнун, бул бала дейт. Эми биз булар балдар дешибиз керек. Эмне дейбиз? Хаулаи абнаун. Көптүк түргө машыгып жатабыз да, туугандар. Хаза аммун, бул ага дейт, атабыздын эркек бир тууганы. Хаулаи амамун, ошонун көптүк түрү. Хаза шейхун, бул чал дейт. Хаулаи шуюхун, булар чалдар. Хаза дойфун, бул хаза дойфун дейт, бул конок дейт же болбосо бул мейман. Хаулаи, коноктун көптүк түрү кандай экен? Дуюф, булар коноктор. Хаза замилун, бул классташ же болбосо курсташ. Бул жагында булар курсташтар деш үчүн хаулаи зумалау. Хаза факирун, бул кедей. Көптүк түрү кандай болот? Экөөнүн тең көптүк түрүн алып келсек, булар кедейлер деш үчүн хаулаи, мына жазылып турат, фукарау, булар кедейлер. Хаза гониюн, бул бай. Хаулаи эмне? Агнияу, байлар. Хаза садикун, бул дос. Хаулаи астикоу, булар достор. Хаза табибун, бул дарыгер. Хаулаи атиббау, булар дарыгерлер. Хаза фатан, бул жигит дейт. Жигит сөзү эгер алиф ламы жок, белгисиз абалында жазылса, анда ага танвин, ан деген танвин менен жазылат. Хаза фатан, бул жигит. Хаулаи фитьятун, булар жигиттер. Хаза ахун, бул бир тууган. Хаулаи ихватун, булар бир туугандар. Хаза жадидун, бул жаңы. Бул жагына жазабыз. Хаулаи жудудун, булар жаңылар. Хаза мударрисун, бул мугалим. Булар мугалимдер деш үчүн эмне дейбиз? Хаулаи мударрисуна, мугалимдер. Мына, туугандар, мударрисун бул кайсыл көптүк түр, билип жатасыздарбы? Бул жамул музаккарис салима, мужской роддогу бүтүн көптүк түр. Себеби бирдик сүрөттү бүтүн эле турат, вау менен нун улашып жатат. Хаза мухандисун, бул инженер. Демек, эмне дейбиз? Хаулаи, булар мухандисуна, инженерлер. Хаза фаллахун, бул дыйкан. Хаулаи фаллахуна. Мына фаллах сөзүндө жамул музаккарис салим болот экен. Хаза мужтахидун, бул мужтахид дейт, аракетчил дейт да, тырышчаак дейт. Хаулаи мужтахидуна, булар аракетчилдер. Хаза муслимун, бул мусулман эркек. Хаулаи муслимуна, булар мусулмандар. Кийинки экинчи көнүгүүдөн баштап эмки сабакта, иншаллах, өтөбүз. Азыр болсо ушул жерден токтойбуз. Валлаху алам. Ва саллаллаху вассалама аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.